Жанар шаарында жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттиктин 6 кызматкеринен коронавирус чыкты. Бул тууралуу республикалык штаб билдирди. Белле кетсек, министрликтин өкүлү вируска мамлекеттик каттоо кызматынын өкүлдөрү кабылганын айткан болчу. Маалыматка ылайык, бир суткада Нарын облусу боюнча 8 кишиден вирус аныкталган. Анын 6 жер ресурсу боюнча мамлекеттик агенттиктин алдындагы кадастр мекемесинин аймактык бөлүмүнүн өкүлдөрү болуп чыкты. Учурда дарыланып жатышат. Эске сала кетсек, буга чейин Нарын шаарынын жетекчилигинен коронавирус аныкталгандыктан мэрия имараты 72 саатка жабылган. Өлкө ичине кирген 6 жүк ташуучудан коронавирус табылды. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында бүгүн 21 майга карата республика боюнча коронавирус жуктурган жаңы 43 учур катталды. Алардын ичинен 6 жаран жүк ташуучу унаанын айдоочусу болгон. Айдоочулар чет жактан өлкө аймагына киргенде алгоритмге ылайык алардан ПЧР тесттери алынган. Тесттен жыйынтыгында 6 айдоочуда коронавирус табылган дейт министрдин орун басары. Ал кошумчалаганда жаңы катталган 43 учурдун 12'si Россиядан келген кыргызстандыктардан аныкталды. Алардын катарында жүк 200 менен келгендер да илдет катталган. Дүйнөдө коронавирус жуктурулгандардын саны 5 миллиондон ашты. Тагыраагы 5 миллион 561 адам болду. Бул тууралуу Джон Хопкинс атындагы университетинин системалуу изилдөө жана инжиниринг борборунун сайтына жарыяланды. Маалыматка ылайык, вирус дүйнөдө 188 мамлекетти каптаган. Анын ичинен вирус көп катталган мамлекеттердин сапташында АКШ турат. Экинчи катарда Россия, үчүнчү орунда Бразилия, төртүнчүдө Улуу Британия, бешинчи орунда Испания турат. COVID-19 аныкталган бейтаптардын ичинен 328 миң киши каза болуп, 1 миллион 900 миң бейтап айыгып чыкканы айтылды. Коронавирус пандемиясынан жаралган коркунуч дагы деле бар. Жакында COVID-19'un экинчи толкуну болушу мүмкүн. Бул тууралуу Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Россиядагы өкүлү Мелита Вуйнович билдирди. Карантиндик чектөөлөрдүн азайышы вирус мизин кайтарды дегенди түшүндүрбөйт. Эл коркунуч дагы деле бар экенин түшүнүшү керек. Биринчи толкун болгон жерлерде экинчиси дагы болушу мүмкүн экенин эскертип жатабыз, деди Вуйнович. Жогорку кеңештин депутаты Исхак Масалиев бүгүн 21 майда парламенттин жыйынында учурда коомдук саясий жана экономикалык кырдаал боюнча эл өкүлдөрүнө кайрылуу жасады. Урматтуу кесиптештер, 25 майдан тарта өз каалоо менен мандатымды тапшыруу чечимин кабыл алдым. Себеби жөнөкөй эле жогорку мыйзам чыгаруу органында иштеп келген депутат катары мамлекетте жаралган көйгөйлөргө мен дагы толук жоопкерчиликтүүмүн, деди ал. Ошондой эле өлкө жарандарына жана өз кесиптештерине ыраазычылык билдирди. Жогорку кеңештин 21 майдагы жыйынында КСДП фракциясынын депутаты Ирина Карамышкина башкы прокурор Өткүрбек Жамшетовдун отставкасын талап кылды. Ал мурдагы президент Алмазбек Атамбаев жана аны колдогон КСДПнын мүчөлөрүнө карата саясий буйрутма аткарып жатат деп башкы прокурорду сынга алды. Депутаттарды ага ишеним көрсөтпөөгө чакырды. 2019 жыл Кыргызстандын тарыхында жарандардын эркиндигин чектеген кара так катары кирет. Азыр саясий оппоненттерди соттоп жатышат. Башкы прокуратуранын саясий буйрутманы аткарышынан ушундай болуп жатат деген Карамышкина тандама көзөмөл болуп, жарандардын укуктары мыйзам бузулуп жатат деген негизде Жамшетовдун отставкасын талап кылды. Былтыр прокуратура кызматкерлерине өлкө боюнча 5 кылмыш иши козголгон. Бул тууралуу башкы прокурор Өткүрбек Жамшетов парламентте сүйлөп жатып билдирди. Эске салсак, ушул тапта парламент башкы прокуратуранын 2019 жылкы иши боюнча отчетун угуп жатат. Депутат Алайбек Масабиров канча прокуратура кызматкерине кылмыш иши козголгонуна жана анын себебине кызыкты. Былтыр 5 кылмыш иши козголду. 2 кылмыш иши боюнча 2 кызматкер соттолду. Бир кылмыш иши соттук кароодо турат. Экөө кылмыштын курамы жок деп табылгандыктан кыскартылды, деди Жамшетов. Башкы прокурор 2019 жылы жалпысынан 37 кызматкер жоопкерчиликке тартылганын кошумчалады. Алардын 3 кылмыш жоопкерчилиги боюнча каралууда. Дагы 4 адам прокуратура кызматтарынан четтетилген, калгандары тартип жоопкерчилигине тартылган. Быйыл Бишкек шаарында 8 сейил бак салынат. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында Бишкек шаарынын вице-мэри Мирлан Амантуров билдирди. Ал белгилегендей, сейил бактардын көпчүлүгү август айынын аягына чейин ачылат. Быйыл Бишкек шаарында 8 сейил бакты салуу пландалып, иштер жүрүп жатат.
Анын бирөө салынып бүттү. Ал Сейил Бактмаянты 11 гектарды түзөт. Ал Советтер Союзунун баатыры Чолпонбай Түлөбердиевдин атындагы Сейил Бак, Көкче Тау жана Түлөбердиев көчөлөрүндө жайгашкан. Андан тышкары учурда 6 Сейил Бакта иштер жүрүп жатат. Алар жай айларында 31 август эгемендүүлүк күнүнө карата ачылат. Дагы бир Сейил Бак Агыргө конушунда болот. Ал жакта иштер июнь айында башталат, деди ал. Кыргызстанда мөөнөтү быйыл жыл ичинде аяктай турган паспорттордун баары жыл аягына чейин жарактуулу эсептелет. Бул тууралуу бүгүн мамлекеттик каттоо кызматы кабарлады. Мекеменин басма сөз катчысы Адилет Бейшеналиев Азаттык радиосуна кабарлагандай, мындай чечим коронавирустун алдын алуу максатында кабылданды. Мөөнөтү быйыл аяктаган паспорттор 31 декабрга чейин жарактуулат. Каттоо мөөнөтүн узартууну каалаган четелдик жарандар жана жарандыгы жок жактар өзгөчө абал же өзгөчө кырдаал режимдери алынган убакыттан тартып 10 иш күнү ичинде каттоосун узартышы зарыл. 24 майда Ороза айт намазы аянттарда жана мечиттерде окулбайт. Бул тууралуу муфтияттын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык, мындай чечим өлкөдө коронавирустун жайылып кетпеш үчүн кабыл алынган. Илдеттин мындан ары күчөп кетүүсүнө жол бербөө максатында жума намазы убактылуу окулбай тургандай эле Ороза айт намазы да аянт жана мечиттерде болбойт. Туура түшүнүү менен кабыл алып, берекелүү Ороза айт майрамын жалпыбыз үй бүлөбүз менен үйлөрдө майрамдайлы деп айтылат маалыматта. Муфтият ошондой эле 24 май күнү таңкы саат 7:00 7:30 чейин КТРК телеканалынан муфтий Максатбек Ажы Токтомышовтун Ороза айтка карата куттуктоосу жана кайрылуусу болорун кошумчалады. Социалдык тармактарда парламент төрагасы Дастан Жумабековдун туугандары ал кызматка келгенден тарта чагылгандай тездик менен майлуу кызматка келген деп талкууланып жатат. Салмоорбек Жумабеков агасынын баласы, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын коррупцияга каршы кызматынын башкармалыгына жетекчилик орунга дайындалган. 93 жылдагы перманенттик революцияны жасагандардын атамандары дагы көчөдө калган. Кызматка келген эмес. Жалаң мурдагы партократтар ээлеп алды. Ошол андан кийин 5-чи жылдагы, 10-чу жылдагы революциядан кийин дагы эң бир укмуш мыктылар калып калып эле анан кийин уктугандары азыр деле ошол көпчүлүгү жүрөт. Талас облустук ички иштер башкармалыгына агасы Алмазбек Жумабеков барса, Ысык Ата райондук ички иштер бөлүмүнө дагы бир агасы Эстебек Жумабеков, Бакай Ата районунун прокурору болуп иниси Жумабеков Замирбек, Талас эркин экономикалык аймагынын жетекчиси болуп агасы Жумабеков Канат дайындалган. Төрөганын туугандары ал кызматка келгенге чейин чоң кызматты аркалашкан эмес. Ондон кечинчи жакшы кызматтарды иштеп атат да, буга чейин ал кызматтарга ошончо көтөрүлгөнбү, көтөрүлгөн эмеспи, ким билет. Бирок ошондой бирөө мисалы Талас СИЗнин начальниги болуп атат, бирөө райондун прокурору болуп атат, бирөө АКСтин заму болуп атат дегендей, ушинтип баягы тиги кызматтан кызматка жогорулап жатышат да. Бул эмне себептен? Бул баягы жеке эле төрөга эмес, ошо депутаттардын көбүн эле туугандары ошондой кызматтан кызматка жогорулап атышат. Жарандык коомдун өкүлдөрү парламент төрагасы Дастан Жумабековдун өз тууган туушкандарын өлкөдөгү эң орчундуу деген кызматтарга дайындап жатканын айыпташты. Буга төрөганын таасири тийип калкалап олтурат деген таризде. Талас облусунун УВДсынын начальниги агасы, андан кийинкиси Бакай Ата районунун прокурору болуп отурат, өзү болсо бул жакта спикер болуп отурат. Мына килейген кыргыз мамлекетинин парламенттик мамлекеттин башчысы болуп отурган Дастан Артисбековичтин кылып аткандыгы бул ошол өзүнүн баягы бир туугандарын, тууган уруктарын ушинтип кызматка алып келип атканы бул түздөн түз спикердин өзүнө тиешелүү деп эсептейм да. Анткени деген баягы тууган урук деген нерсе бул кыргызда калбай келеаткан нерсе да. Ошондой эле бул дагы ошол өзүнүн тууган уругун ушинтип байлап алганы бул абдан жат көрүнүш деп эсептейм. Парламент бир гана туугандар эмес, өкмөт башчыга катасы толтура кат жазган жардамчысын да майлуу кызматка дайындап койгону жогорку кеңеште да айтылды. Ал эми өзү болсо бир канча ирет ката кетиргенин жүйөө келтирип, депутаттар зекип жатса да аны моюнга алгысы келбей жүрөөрүн эсине салышат. Мына буга чейинки жанагы катасы толтура кат жазып өкмөткө бүтүндөй
парламентті, парламентаризмді уят қылған кешілерді аппараттың башысы қылып қойдыңыз. Ошыларға азыр жоп әріп қойыңыз. Екінші еларалы комитеттен бөлім башысы комитеттен. Же юрист, же чет тілдің адам болыш керек та, біздікі бүт еларалы келішімдер. Siz komitet mine makuldaşpay turup bir jigit tap geldiniz, anı murunku kılmış işleri varken büt el şıldıñ dap atat. Biz komitettin 14 müçesi kol koyup berdik. Jok, parlamenttel iştegen, çeteldik 4 tildi bilgen, zakandı bilgen bala varken. Oson östürel desek biz mine makuldaşpay koyduñız. Al bölüm başçası bizge girbeyt. Biz mine esepteşpeyt. Sew al spiker koyup tur da. Кыргызстанда тууган туушкандардын маанилүү кызматка орунсуз дайындалышынан улам эки ирет төңкөрүш болгон. Бул жагдай азыркы чиновниктерге сабак болбой жатат. Ал себептүү кесиптик деңгээлине карабай көтөрмөлөө өлкөдө кадрдык таңкыстыкка алып барып жатканы анык. Сапар Акунбеков, Талант Ырысов, 7-канал, Бишкек.